Здравствуйте. Он уже в студии. Здравствуйте, Тимур. Здравствуйте, Тимур. Добро пожаловать на очередное видео. Как заговорить с кем-либо на русском языке? Кимдир бирөө менен орус тилинде кантип сүйлөшүп баштаса болот? Биз ар түрдүү ситуацияларга түшөбүз. Кээ бир учурларда биз балким бир нерсе айтышыбыз керек болот, же бир нерсени сурашыбыз керек болот. Же жөн эле бир жерде баратып, автобуста баратып, таксиде баратып, метрода баратып, бирөө менен сүйлөшкүм келет. Ушундай учурлар болот да, мындай сүйлөшүп көрөйүнчү, кантип баштасам экен, эмне десем экен деген учурлар болушу мүмкүн. Ошол учурларда эмне деп баштасак болот? Начало разговора, первые слова. Маектин башталышы биринчи сөздөр. Биринчи сөздөрү катары биз эмне деп айта алабыз? Эң жөнөкөйү, мисалы үчүн мынакей: простите, пожалуйста. Орус тилинде эгер бирөөнү тааныбасаңыз, эми кайсы гана тил болбосун, тилдердин баарында эле менимче кечиресиз дейсиз, Орус тилинде сураныч кечиресиз деп деле айтса болот да. Мисалы үчүн простите, пожалуйста. Простите, пожалуйста. Простите. Могул жерде о болсо деле а кылып окуйбуз. Аны ушул каналга жазылгандар мисалы үчүн билип калды болуш керек. Простите, пожалуйста. Кайсы учурда о а болуп калат, басым түшпөгөн учурда о а болуп калат. Простите, пожалуйста, сураныч кечиресиз. Же жөн эле извините деп баштасаңыз болот. Эгер бирөө турган болсо, мисалы үчүн ошол эле остановкада турган болсо, акырын барып туруп, жакыныраак барып туруп, уга турган бир эмеде дистанцияда туруп, извините десеңиз, кечиресиз деген болот. Ал киши сизди карайт, анан сөзүңүздү улантсаңыз болот да. Же простите, пожалуйста десеңиз, карайт, сөзүңүздү улантасыз. Ошондой эле ушуларды колдонуп туруп улантсаңыз болот. Мисалы үчүн простите, пожалуйста, не подскажете деп жазылып атат, бирок айтканда не подскажете деп айтабыз да. Не подскажете? Айтып кое аласызбы деп суранып атабыз да. Айтып кое аласызбы? Орус тилинде мисалы үчүн көп учурларда мындай кыла албайт белеңиз деп мындай жумшак кылып, сылык кылып сурайбыз да. Себеби эгер подскажите десек, бул бир буйрукка окшоп калышы мүмкүн да. Албетте биз подскажите, пожалуйста деп айтсак болот. Подскажите, пожалуйста. Сураныч айтып берип коюңузчу. А бул не подскажете деген бул айта албайт белеңиз дегендей да. Бир жашыраак бала болсо, же бир көп деле чоң киши болбосо, анда молодой человек деп кайрылсак болот. Молодой человек. Молодой человек. Молодой человек. Бул бизде кыргыз тилинде мисалы үчүн чоң жигит дегенде эле да. Же бул жерде түзмө түз которсок, жаш жигит болуп калат. Молодой деген жаш, человек киши. Молодой человек чоң жигит. Аял киши болсо, жашына карабайт. Мисалы үчүн эми кемпирди биз барып девушка десек, ал балким сүйүнүп калышы мүмкүн. О, рахмат депчи. Бирок улгайган аялдардан сырткары баарын биз девушка деп кайрылсак болот. Чоң аял болсо делечи. Бул эч кандай жаман ойдо айтылган сөз болбойт. Ошондуктан мисалы үчүн сиз бир магазинде турган болсоңуз, магазинде продукт алып аткан болсоңуз, простите, пожалуйста, девушка десеңиз, ал сизге карайт да. Анан сөзүңүздү улантасыз. Девушка? Девушка, а как вас зовут? Таня. А меня Федя. Ну и дура. Женщина деп айтпаш керек, менимче. Себеби бул грубовато, бир аз корсураак, корсураак болуп калат. Женщина деп айтпайбыз да ошого. Бирөө менен урушуп кетсе, айтыш мүмкүн да. Женщина тут вообще-то очередь деп айтышат го. Мисалы үчүн бир жерде аптекада же дагы бир жерде бир очередь менен турган болсоңуздар, анан астыңыздардан бирөө кирип кетсе, женщина деп айтышат да. Мисалы үчүн женщина, вы или мужчина, вы куда пошли? Сиз каяка кеттиңиз? Здесь очередь. Ошондой эле тетя, дядя деп көчөдө мисалы үчүн биз тааныбаган адамдарды айта албайбыз. Албетте айтсак болот, эгер таанысак. Ошондой эле жаш балдар ошентип айта берет. Мисалы үчүн тетенька деш мүмкүн, жаш балдар дядя, я потерялся деш мүмкүн да. Байке. Биз кыргыз тилинде отургондо байке болуп калат да. Байке, мен жоголуп калдым. Дядя, я потерялся.
Албетте эми сиз жаш бала болсоңуз айта бериңиз, эми чоң киши болсоңуз деле айтсаңыз болот. Болгону бир аз бейформал, анан өтө деле сылык эмес да. А ты кто такой, дядя, будешь? Ошондой эле дагы бирөөсү бар. Эгер бир кишиден көбүрөөк кишилер турган болсо, же бири-бири менен сүйлөшүп аткан болсо, анан сиз мындай ой келсе да, сизге азыр мен аларга кайрылсам, кантип кайрылышым мүмкүн, кечиресиздер, мен сиздердин сөзүңүздөрдү бузганым үчүн деп ошондой ой менен кайрылгыңыз келсе, анда сиз могул акыркы кайрылууну колдонсоңуз болот да. Мисалы үчүн, извините за то, что вмешиваюсь. Извините за то, что вмешиваюсь. Ошондой эле могул за то дегенди алып салса деле болот. Мисалы үчүн, извините, что вмешиваюсь. Мен аралашканым үчүн кечирим сурайм деп туруп сөзүңүздү улантасыз да. Мисалы үчүн, извините, что вмешиваюсь, а не подскажете, когда подъедет автобус 103? Или извините, что вмешиваюсь, не подскажете, где здесь улица, там, я не знаю, Большая? Мисалдар. Извините, вы в этом районе живете? Не подскажете, где здесь аптека неподалеку? Мисалы үчүн, биз көчөдө баратабыз, бир тууганыбызга барып калдык, Москвада же дагы башка Россиядагы бир шаарда баратабыз, анан биз ал районду билбейбиз да. Мисалы үчүн, анан айтып атабыз, биз жакка келаткан, бизди карай келаткан кишилерге бирөөсүнө кайрылып көрөлү деп чечтик дагы. Анан ушул сөздү айтсак болот да. Извините, вы в этом районе живете? Биринчи сурайбыз. Кечиресиз, сиз ушул райондо жашайсызбы? Вы в этом районе живете? Живете эмес, живете. Айта кетчү нерсе, азыр орус тилинде ё тамгасы дээрлик жазылбайт. Жок да, мындайча айтканда. Биз аны билебиз, ё тамгасын. Мына энин үстүндө эки точка болот, эки чекит болот. Бирок ал азыр ушинтип болуп жазыла берет. Болгону сиз аны билишиңиз керек да. Мисалы үчүн, ушул учурда живете деп жазып атабыз, бирок живете деп айтабыз да. Анан могу вдан кийин элестетиңиз, мягкий знак бардай айтабыз да. Живете депчи. Живете. Извините, вы в этом районе живете? Кечиресиз, сиз ушул райондо жашайсызбы? Десе айтсаңыз, сизге жооп бериши мүмкүн. Да, что случилось депчи. Же жөн эле да. Эмне болду? Ооба, эмне болду? Не подскажете, муну билебиз, не подскажете, где здесь аптека неподалеку? Айтып кое алып айтып белеңиз. Бул жерде, алыс эмес жерде, неподалеку. Бул жерде дагы ё, көрдүңүзбү? Деп эле турат, бирок ё деп окуйсуз. Мындай дагы бир сиздерге бир ыкма. Мисалы үчүн, бир сөздү уктуңузбу? Неподалеку. Неподалеку. Демек, ошол сөз, эгер ошол сүйлөмдө ошентип айтылып атса, демек ошондой учурларда көбүнчө ошентип эле айтылат да. Демек, сиз ошол сөздү ошол турушунда, ошол көрүнүшүндө жаттап калышыңыз керек да. Неподалеку деген ушул алыс эмес жерде экен да, ушул жерлерде экен деген маанини берет экен да деп сиз башыңызга мындай бир образ киргизип алышыңыз керек да, бир сүрөт киргизип алышыңыз керек. Неподалеку деген сөз ушул жерлерде дегенди билдирет экен депчи. Ошондо где здесь аптека неподалеку? Ушул жерлерде аптека каерде бар деп атасыз да. Где здесь аптека? Бул жерде дагы элестетиңиз, мягкий знак бар, тыдан кийин, аптека. Дальше кеттик. Молодой человек, у вас случайно нет разменять 5000? Чоң жигит, ушинтип которосуз, бирок жаш киши, жаш адам. Түзмө-түз которсок, жаш адам деп коет. Бирок эркек кишилерге гана ушинтип кайрылабыз да. Мисалы үчүн, аял киши болсо, эч качан молодой человек деп айта албайбыз. Аял киши болсо, мен айтам, девушка деп, аны өттүк. Молодой человек, у вас случайно нет разменять, размими, болсо дагы игыл окуйсу, разменять, разменять, яга түшүп басым. У вас случайно нет разменять 5000 же 5000 рублей? Эми сиз
эгер Россияда болсоңуз бул 5000 рубль болот да менимчечи. Бирок доллар болуп калышы мүмкүн. Хотя доллар болбойт, себеби доллардын эң чоң купюрасы 100 эле доллар. Разменять деген алмаштыруу. А бул учурда майдалатууну билдирет да. Мисалы үчүн сизде случайно деген мындай капыстан жок беле? Чоң жигит сенде 5000ге алмаштырганга, 5000ди майдалаганга жок беле? Майдан жок беле дегендей да, ушундай ойду берип атат. У вас случайно нет разменять 5000? Девушка, вы уронили кошелек. Мисалы үчүн баратсаңыз, бирөө өзүнүн кошелегин түшүрүп койгон болсо, сиз эмне дейсиз? Кантип кайрыласыз? Өй дебейсиз да, мисалы үчүн, эй десеңиз, деп карап качып кетиши мүмкүн. Ошого айтасыз, девушка десеңиз, сизди карайт, вы уронили. Эгер колуңуз менен ошол кошелекти көрсөтүп туруп, же жерден көтөрүп туруп, мисалы үчүн алып айтсаңыз болот да, мындай колуңуз менен кармап туруп ошол кошелекти вы уронили деп эле мынтип көрсөтсөңүз, ал билет кошелек экен. А эгер ага айткыңыз келсе, мисалы үчүн, вы уронили кошелек, же вы уронили ключ, же вы уронили сумку, да? Бирок эми адам сумкасын түшүрүп койсо көрсө керек деп ойлойм да. Кыскасы ошондой. Вы уронили. Уронить бул капыстан түшүрүп алуу. Да? Уронить. Уронили. Уронили эмес, уронили. Кошелек. Бул жерде дагы ё бар. Бирок жазылбайт, кошелек. Извините за то, что вмешиваюсь, но там человеку плохо. Извините за то, что вмешиваюсь, но там человеку плохо. Не могли бы вы позвонить в скорую? Менимче бул өтө керектүү кайрылуулардын бири деп ойлойм. Себеби ар кандай учур болушу мүмкүн. Биздин мекендештер көп чет өлкөдө жашайт, көп Россияда жашайт, ошондуктан ар кандай ситуацияларда болуп калышы мүмкүн. Төмөнкү ситуация бул кечиресиз сиздерге аралашып атканым үчүн. Мисалы үчүн 3 киши бир жерде отурушат, сүйлөшүп. Анан сиз аларга чуркап бардыңыз дагы кайрылып атасыз. Извините за то, что вмешиваюсь. Аралашканым үчүн кечирим сурайм. Но там человеку плохо. Бирок тет жерде бир адам өзүн башкача сезип атат, жаман сезип атат. Бир нерсе болду деген билдирет да. Там человеку плохо. Человеку плохо деген бирөө бир нерсе болуп калды дегендей да. Ага жардам керек, тез жардам керек. Не могли бы вы позвонить в скорую? Албетте, эгер кимде-ким ушундай ситуацияда болуп калса, биринчиден эмне кылышыңыздар керек? 103-кө чалышыңыздар керек. Бирок телефонуңуз болбой калышы мүмкүн, же зарядкасы отуруп калган болушу мүмкүн. Ал учурларда ушинтип барып, не могли бы вы позвонить в скорую? Сиз тез жардамга чала алат белеңиз деп өткөн чакта сурайбыз. Эмнеге өткөн чакта сурайбыз? Ошону сыйлыгыраак кылыш үчүн. Ол бы деген негизи бол элек нерсе да, бол элек өткөн чактагы нерсе. Демек, эмнеге мынтип сурайбыз? Бул ушул бы деген бизге бир аз сыйлыгыраак кылып бере турган нерсе да. Не могли бы вы позвонить в скорую? Улантабыз. Простите, пожалуйста, я недавно сюда переехал. Меня зовут Айбек. Не могли бы вы помочь разобраться с этим вопросом? Мисал үчүн сиз бир жерге жаңы көчүп келдиңиз дагы, анан сизге бир каяктан бир квитанция же справка келди, бирок сиз аны түшүнбөй жатасыз. Анан кошунаңыздын үйүн тыкылдаттыңыз дагы, же көчөдөн бир кошунаңыз менен жолугуп калдыңыз дагы, ага сурап атасыз, ага суроо берип атасыз. Простите, пожалуйста, кечиресиз, сураныч кечиресиз. Я недавно сюда переехал. Переехал деген көчүп келдим. Мен кече жакында, эле бул жака көчүп келдим. Переехал. Переезжать бул бир жерден бир жерге көчүп келүү. Бирок бул мааниси, ушул сөздүн бул мааниси ушул эле сүйлөмгө тиешелүү. Негизи переехать деген бул бирөөнүн үстүнөн деп эле өтүп кетүү да, же бир нерсенин үстүнөн деп эле өтүп кетүү. Өтө жакшы сөз эмес, бирок ушул учурда переехать көчүп келүү жактан. Меня зовут Айбек. Менин атым Айбек. Не могли бы вы, кайрадан эле баягы бы бар, не могли бы вы помочь разобраться
с этим вопросом. Ушул маселе менен ушул маселени чечүүгө жардам бере албайт белеңиз деп сурайбыз да. Жардам бере албайт белеңиз. Но бере албайт белеңиз дегенди б менен не болуп да, не терс кылып берди, бере албайт, а б белеңиз өткөн чакта боло элек нерсе. Не могли бы вы помочь разобраться с этим вопросом? Баягы разборка деген сөз бар го. Ошол сөздөн эле чыккан, ошонун тамыры бир эле сөз да, мына разобраться. Разбирать деген бир нерсени чечүү, бир нерсени, мисалы үчүн, разбирать колесо, же разбирать что-то, например, разбирать компьютер. Бир нерсени бөлүү, чечип, шуруптарын чыгарып, бир нерсени чачуу дегендей да. Разбирать ошол. Демек, маселени дагы, бир суроону дагы биз чечсек болот да, ошентипчи. Ар кайсы элементтерин алып, бул мондой экен, мондой экен депчи. Ошондуктан разобраться с этим вопросом. Ушул маселе менен чечкенге жардам бере албайт белеңиз деп сурап атабыз да. Улантабыз. Девушка, могу я вас спросить? Девушка, я могу я вас спросить? Чоң кыз деп биз кайрылабыз го ошондой. Бирок мага чоң кыз деп кайрылган негизи мен билбейм, туурабы, туура эмеспи, өзүм жакшы билбейм. Айтып койсоңуздар болот, туурабы, туура эмеспи. Бирок түзмө-түз которсок кыз эле болуп калат да. Мааниси бирок ошол чоң кыз дегендей. Чоң кыз, сизден сурасам болобу? Могу я вас спросить? Спросить. Этот автобус сейчас прямо поедет. Мисалы үчүн менде аябай көп ушундай учурлар болгон. Автобуста баратып, мен каяка кетип атканымды билбейм, себеби ал автобустун маршрутун билбейм, кайсы жол менен жүрөт, каяка барат, каерден кайрылат. Жана башка ушундай нерселер. Ушундай, мисалы үчүн, ушундай ситуацияда болуп калсаңыз, ушинтип сурасаңыз болот да. Девушка, могу я вас спросить? Десеңиз, да, пожалуйста, спрашивайте, десе. Этот автобус сейчас прямо поедет? Карасаңыз, бир эки көчөнүн кесилишине жакындап баратасыз, анан автобус түз кетеби же бир жака кайрылабы деп билгиңиз келди. Этот бул автобус сейчас прямо поедет. Түз кетеби? Прямо деген түз деген. Поедет, кетеби. Да? Поедет. Дагы бир өтө жакшы кайрылуулардын бири бул разрешите деген да. Мисалы үчүн, көп учурларда метродо же автобуста тыгын болсо, анан өтүп кетейинчи дегенди разрешите десеңиз дагы болот да. Магазинде болобу, кайсы гана учур болбосун, бул разрешите деген мага уруксат бериңизчи бир нерсе кылганга. Көп учурларда бул ошол тыгындан өтүп кеткенге же дагы бир ушундай нерселерге разрешите, мага уруксат бериңизчи деген нерсе да. Анан, да, пожалуйста, проходите десе, эмне дейбиз? Спасибо. Ошондой эле бир нерсени айтып кетейин. Мисалы үчүн, разрешите деп бирөөнү мисалы үчүн бир бийге тартсаңыз деле ошентип айтсаңыз болот. Мисалы үчүн бир ресторанда отурасыз, анан бир кыз сизге жагып калды. Эгер эркек киши болсоңуз, барып туруп, разрешите деп колуңузду сунсаңыз, ал эмне деп түшүнөт? Мени бийге чакырып атат деп түшүнөт да. Мисалы үчүн, можно потанцевать дебейбиз да, десек болот, ал түшүнөт. Бирок мунун менимче эрежеси разрешите деп айтса, мындай өтө сылык, анан өтө бир манерасы бар экен, талим тарбиясы бар экен деген ойду калтыратырган сөз да. Ошол достор, эгер сиздерде өзүңүздөрдө кандайдыр бир ушул адамдарга кайрылуу жөнүндө сунуштарыңыздар болсо, мен сиздерди күтөм. Комментарийге жазыңыздар, суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Биздин каналга катталыңыздар жана бул видеону бөлүшүп койсоңуздар жакшы болот. Жакшы туруңуздар.